Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 26-февраль 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Чымбай айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган улакта жүргөн чабкар түстөгү атыбыз бар экен. Мына ушул атты сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул сатылуучу аттан эми бизге сатуучубуз маалымат берип айтсын. Айтыңызчы, буну азыр жашы канчада? Жашы 3, 3 асы. Улакка жакшы. Улакта чабылып атат азыр, э? Улакка чабылып. Улактын аты да. Бул өзү чокар түстө деп коет да эми, э? Породасы кандай болуп калат булар? Кара байыр чокар деп. Чокардын бунун тарыхы узун да бунукучу. Чокар аттардын жаманы жок деп коет го. Курча ат, күчтүү ат болот деп калат да булар да. Бойлору канча чыгып калат экен? Бою 1,55тен өйдө. 1,55тен өйдө, э? Кандай болуп атат эми? Теке улактаргабы же аламан улактарга чабып атабы? Теке улакка чаба элекпиз, бирок чындыгында. Торпок улактарга чаап атабыз. Торпок улакка чабып жүрөт, э? Мынабы өзүбүздүн өрөөнгө жарайт. Чоң жыйындарга деле аркага жарап атат. Кудайга шүгүр. Аркада жетелеп киргизип алып чыкканга жакшы, э? Чыгышы, киришине жооп. Беш бешке көрбөдүңөрбү бул атты? Беш бешти жок. Бирок мындай улакта бир кызыгып, бир досум экөөбүз бетме бет кылып көрдүк эле, аябай жатат экен бирок беш бешкечи. Демек, беш бешке алам деп кызыккандар болсо деле көрсө болот, э? Көрсө болот. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы элеби? Аябай жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип айттык. Эми сиздерге мындай жакындан көрсөтөлүчү. Жаныбар көрүнүшүнө караганда курч көрүнөт. Кабактарын көрсөңүздөр болот мына. Көкүрөктөр дагы жакшы экен. Казыктары баары эле таза көрүнөт, а? Ишиген же тебеленген жерлери жокпу? Тебеленген жерлери бар экен, а? Улакта мына. Дана улактын аты экени билинип турат, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрөсүздөр. Атты сындап, минип көргөн башка болуш керек. Така тургандары жоош эле? Турат жакшы эле. Жакшы эле турат, э? Эми бир эки бастырып көрөлүчү, э? Бастыктарынан көрөлү. Туяктарынан көрсөңүздөр болот. Түз, тегиз, жакшы басат экен. Бери кайры бересиз. Башты көтөрүп жүрөт экен, э, жаныбар. Арткы чатаягынан көрсөңүздөр да болот. Жакшы, жакшы. Эми азыр чаап көрөлү, э? Ат сууган, даяр эле ат болуш керек, э? Бир эки узатып кое берели эми. Чуркаган бир карап көрөлү. Менимче, ошо камчысыз эле чуркайт экен, э? Камчысыз жок чуркайт. Кирип чыкканына деле добуш берсе чыгат. Топко кирип чыкканда, э? Жакшы, жакшы. Ооз деле элпек эле экен, э? Ооз элпек. Ойнойт. Жакшы, жакшы болот. Чуркагандарында жакшы, сөз жок. Кимге жакса, өзү дагы келип минип чаап көрөт албетте. Эми аттын баасын айтайлычы, баасын канча деп турасыз? Аттын баасын 170. Сомго 170 миң деп атасыз, э? Сомго эле сүйлөйм мен. Сүйлөшүүлөр болот, жакшы кардар келсе. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасын уктуңуздар, аябай жакшы баада болду деп ойлойбуз. Андыктан сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Үйүргө кандай болду экен? Үйүргө кошуп Үйүрү көрдүңөрбү? бар. Үйүрү бар деген. Үйүрдө жүргөн, э? Мага 2 ай болуп калды алганымачы. Үйүрү бар деген. Түбү кайсыл жактан келген экен? Алайдан келген түбү. Алайдан келген, э? Демек, Алайдын аттарын көрүп билип жүрөбүз. Үйүрдө дагы жүргөн, көпчүлүгү улакта чабат, ишке дагы салгандар болуш керек. Эми Анысын алдыда көрөсүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Жаккан болсо, ушул атты колдон чыгарбаңыздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейджи каналы. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.